Экономикалык амнистия боюнча мыйзам кабыл алынып, күчүнө кирди. Анан эми баягы коррупцияга аралашкандардын баардыгы келип, өздөрү баягы төгүп аткандар дагы болуп атат өзүлөрүн. Бирок алардын фамилиясын айта албайбыз, анткени өздөрү суранып атат: «Мына мен ушул жерден ушунча уурдап койгонум чын эле, туура эле болду эле, мына мен ушунча баланча миллион сом», — деп 200 миллион сомго чейин төгүп аткандар бар, 2 миллиард төгүп аткандар бар, аны билесиздер өзүңүздөр. Андан сырткары ошо ар кандай суммаларды төгүп аткан коррупционерлер бар экономикалык амнистия боюнча. Бирок бүгүн мыйзам күчүнө кирди. Күчүнө киргенден кийин дагы бул кандай иштеп атат, мен азыр эми бийликте эмесмин, маалымат ала алган жокмун. Буга чейинки ушу маалыматым ушундай. Кийин мунун баардыгы ачыкка чыгат, бул мыйзам иштейт, уурдагандардын баардыгы кайра мамлекетке 100% эмес, 200, 300% кайра кайтарып беришет. Биз буга жетишебиз, буга саясий эркибиз да жетет.